Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн Телетест долбоору Бакай Атадабыз. Бакай Атанын айдоочуларын жол эрежелери боюнча жол белгилерин сурайбыз, сиздерге чагылдырабыз. Демөөрчүлөр тараптан белектерибиз бар жакшы жооп берген айдоочуларга. Ал эми эгерде жакшы эмес жооп бере турган болсо, анда айла жок, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери протокол толтурууга даяр. Анда ишибизди баштадык, кеттик. Бул запрещенный знак, выездке запрещен деген. Ал кирпич болуп турабы, эске запрещен болсо? Запрещенный знак. Толук өзү туура, запрещенный знак булчу. А бул мунуңуз да толук неме, пешеходко дагы и машинага дагы запрещенный. Пешеходко эч кандай тиешеси жок, бул автоунааларга эле да. Автоунаага да запрещенный. Эмне кылганга запрещен? Туура, тоголок өзү запрещенный знактар. И Тыюу салынуучу. Эмне деп эскертип тыюу салып атат сизге? Жолго жүрүүгө болбойт биринчиден, токтоо эмес, жүрүүгө да болбой турган. Токтотууга болбойт, э? Ооба, остановка. Токтотууга. Запрещен. Ооба. Бул стоянка запрещен. Бул встречный разрешенный знак да. Двух сторон. Бул предупреждающий, мына бул жерден мал өтөт деген. Бул болсо жаныбарларды коргоо знагы. Эми неожиданный эмелер болот эмеспи, ошолор выскочка болуп чыгып кетпесин. Жапайы жаныбарлар. Жапайы чыкпасын. жаныбар. А бул ортодо заправка бар жакын жерде деген. Бул болсо жанагы көзү көрбөгөн, иши кылса, майыптар өтөт, осторожность да. Бул болсо поворот бар, ожидаешь. Коркунучтуу. Коркунучтуу. Бул болсо ремонт жолдору болот деген. Бул деле жанагыдай эле, ошо инвалиддер өтө турган жол, абайлап өтүү керек. Бул өтпөйт, байке. Эгерде эсиңизге салып коюңуз, машинанын артында чапталып турат, инвалид адам айдап баратат деген. Туура. Булар болсо грузовойго запрещен обгон кылган, жакын жерде больница деген знак. Больница болсо, эгерде жата турган эмеси менен. Койкасы. Кроватина. Именно мед обслуживать эте турган. Аралык дистанция 70 метр, 50дөн ашырбоо керек. 50дөн тескерисинче ашып берсеңиз болот. Ашып 50 берсеңиз бүттү. болот. А бул уже как раз жана экөөбүз эле эме эле обсуждение кылдык го, жата турган жер больница деген жер да. Эгерде плюс менен болбосо, ал больница болмок азыр. Бул деле ошондой го дейм. Эс жанагы алып аткан гостиница, мейманкана. Бул автобуска запрещен токтоого. Азыр бир экөө калды, коюп берсем. Бул болсо велосипедист өтө турган жер, эми өтөт да, короче, кыскасы, токтоо керек. Жүрөт, жүрүүчү жол. Жүрүүчү. Велосипед жүрүүчү жол. Бул пешеходдор жүрүүчү жол. Бул сизге белек, Автомир деген. Рахмат. Мына чайбы Талас шаарында, ошол тараптан. Жакшыраак жооп бергенсиздер. Ботс утуп кетмексиз, кышкы ботсту эмкиге даярданып келиңиз, э. Ооба, кудай буюрса. Камераны силерге карап, айдоочуларга каалоо тилек айтып койсоңуз, майып байкелерге. Урматтуу кыргызстандыктар, общий эле баарыңардын кирип келген жаңы жылыңар менен, анан айрыкча водительдерге жана жол коопсуздугун кармап аткан кызматкерлерге да рахмат, ушундай мероприятияларды өткүзүп атыптыр. Анан айдоочуларга эскертип кетет элем, жолдо сак болуңуздар. Айрыкча азыр кыш, тайгактагы эмелерин абайлап жүрүңүздөр. Так, мы знак остановка запрещаем. Болчу. Куда остановка запрещен, да. Бул остановка запрещен. Так, выезд запрещен. Ал кирпич менен болот, бул стоянка запрещен, эсиңизге салып коеюн, э. Так, одна, эме, двухсторонний. Я, дорога. Бул знак уй, пешеходный. Эме, уйдун знагы, да. Дорога. Жакшы айттыңыз, туурабы? Бул дагы шей, элик бар деген мааниде да. Жапайы. Жапайы. Тамаш. Заправка. Заправканын белгиси дейт. Бул очки. Очки менен эме өтө турганда туманный эме сыяктуу болуп калат да. Очки, э? Ушу Бакай Атада бар азыр, могул жерден ылдый кетип баратканда байкап койсоңуз, ушундай жол белги бар. Муну биле албайт экенмин. Мындай маани бербепсиз, э? Бул көз азиздер өтүүчү зона же болбосо пешеход, э? Бул ийри жол да. Аты кандай аталат? Так, кандай орусча айтканда да, бир эме болот да, ийри болгондо азыр поворот, анан кийин. Коркунучтуу, опасный поворот, э? Это жол ремонт, ремонтный дорога. Бул индивидуальный эмеси, индивидуальный эмеси деген знак да. Эмне деген? Вообще индивидуальный. Водитель инвалид. Водитель. Так, обгон запрещен. Чоң знак. Жакында эме, скорый эме деген знак, больница деген. Медпункт. Бул 70, расстояние 70 метр болуш керек. Бул 50 метр запрещен. 50 эме, так, 50, 50 метр, 50. Метрге тиешеси жок. Жок. Байке, метр дебеңиз. Жок, километр частан ашпаш керек да, 50дөн ашпаш керек да. Тескерисинче, 50дөн ашсаңыз болот. Бул жол белгилерин көрсөңүзчү, 50 бүттү уже сиякчы. Бул если гостиница эме жакында болот, остановка. Так, пешеходный эме, велосипеддин эмеси, знак, велосипедке өтө турган знак да. Бул пешеходный эме, адам өтүүчү эмелер да. Жүрүүчү жол. Жүрүүчү. Автомир унаанын атышайбы, Талас шаарында машиналар да ошол жактан. Мейли. Камераны карап, жалпы айдоочуларга, эл журтка талап. Так, кааларым эл журтка эмне, чыл айдоочулар жол эрежесин бузбай айдап жүрө берсе, азыр биздин эме заманда машиналар көбөйүп калды. Главное, ошо жол эрежесин бузбоого аракет кылыш керек. Ошол мен айтарым. Чыгып дүйнө тынччылык болсун, аман эсен жолубузда кызык болбосун. Запрещен. Так, предупреждающий знак двухсторонний. Так, скоты, перегон скота. То же самое. Жапайы айбанаттардын өтүш зонасы. Май куюучу жай. Слепые на дорогах. Пешеходный переход коюлат алардыкы. Неме жол, ири буйру жол. Эскертүүчү белги. Аталышы кандай? Аталышы ири буйруну кандай деп айтчу эле? Так, азыр. Кийинки өтөр эле. Кийинки өтөр эле. Ремонт на дорогах. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар өтүүчү жай. Же? Токтоочу жай. Же дагы бир вариант берейинчи: машинанын артына чапталып турат. Ооба, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар айдоочу автоунаанын аркасына чапталат. Грузовой автомашина менен обгон запрещен. Медициналык кызмат көрсөтүү жайы. Ограничение максимальной скорости 70, неме, дистанция 70 метр. Окончание ограничение максимальной скорости. Эс алуу жайы. Коомдук транспорттардын запрещенный знак. Бул вело тидек жүрүүчү жай. Пешеходный подземкалар коюлат, пешеходный переходго. Ал подземка болсо? Жок, подземка түшүп баратканда коюлат, ооба. Бул жөө адамдар өтүүчү жай. Жүрүүчү жай. Жүрүүчү жай. Рахмат ал. Машинаңызга кирип коюңуз. Рахмат, рахмат. Айдоочуларга жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгына каалоо тилек. Рахмат. Ушул телекомпания кызматкерлери менен МАИнын кызматкерлерине, айдоочуларга кайрыларым: өмүр бою кырсыктан тышкары болгула, элдин коопсуздугун сактагыла. Баарыбыз бир бололу, бир болот. Бул эме да, мынау эмне деп койчу эле, стоянка. Бул стоп, стоп да. Стоп болсо, стоп деп жазып турат да англисчечи. Бул неме да, елки, эмне деп койчу эле? Ошо стоянканын бир туугандары. Эй, бир туугандары да. Запрещен стоянку. Остановка да. Остановка запрещен. Бул стоп. Поворот. Үч кандай белги? Поворот да. Үч бурчтук белги өзү эмнени эме кылат, айтылат? Токтоодо токтотуш керек. Эскертип атат. Тараптуу жол, двухсторонний движение. Мал өтүп атканда токтоп туруш керек. Бул эме да, токой жана неме жагында да, елки, эмне деп койчу эле? Жапай, э? И жапай. Бул заправка. Бул кайсы эле? Сиз Бакай атадансызбы өзүңүз? Ооба, Бакай атадан. Ушул жерде бар, алда жерде. Бул очки эмнени көрсөтчү эле? Кошумчалап коеюн. Көзү азиздер. Көзү азиздердин. Пешеход. О, пешеход жүрүүчү. Могул жерде азыр баратканда барып байкасаңызчы, ошону эсиңизге тийип коюңуз да эмкиде. Бул поворотный неме, знак. Кандай поворот? Бул мындай бурулуш, главный поворот да. Мощный. Ход мощный поворот. Бул неме, стройка болуп аткандагы знак. Стройка. И стройка деп коем, эменики, дорога, дорожный неменики. Бул немелердин, пешеходду, карыялар, айыптарын жок. Бул кайсы эле? Бул инвалид адамдар. Инвалид ошо. Машина айдаган айдоочулар үчүн. Машина айдаган. Бул главный дорога. Жакшылап караңыз, байке. Главный дорога деген ал таза эле такыр башка планетада жүрөт. Бул кайсы болуп калды ошондо? Тоголок өзү эмне белги? Тоголок. Тыюу салуучу. Эмнеге запрет кылып атат? Грузовойго. Обгонго чыкканга. Бул больницанын немеси. Жакын арада медпункт бар деген. Медпункт бар деген. Бул 70 менен жок. Бул кандай дорога эле, кандай знак? Мындай кылыңыз: могу машинаны караңыз, могу машинаны караңыз, могуну караңыз, анан жыйынтык чыгарып коюңуз. Встречный запрещен. Ортодо аралыкты кармап атат, 70 метр дистанция. 70 дистанция. Бул неме, жолдо 50 менен жүрүш, дорога немеде, айыл ичинде. Сиз башын жакшы баштап, эртең жакшы болуп атат го, байке. Бул элинен бүтүшү, аякташы. Аякташы. Бул кайсы? Эмне турат бул жерде? Спальный неме го, скорый. Эс алуучу. Эс алуучу гостиница. Бул дорога эменики да, туу, эми унутуп койдук го баарын. Бул вело жүрүүчү жол. Бул пешеход, элдер өтө турган эме да. Өтө турган башкача болот. Лежащий да жок. Пешеход жүрүүчү жол, э? Жүрүүчү жол. Остановка запрещен. Бунусу наркысын билбейт экен могу, билбейм. Может, по моему запрещен двухсторонний жол. Возможно, проезд эме, скот, проезд скота возможно. Эме, токойдун эмеси, жан жаныбарлар чыгышы мүмкүн да. Жапай, э? Ооба, жапайы, ооба. Заправка. Так, жанагы туннель мүнел эме, эмне, очки тагынганга болбойт деген жер да. Болот. Болот, наоборот. Бар. Ооба. Ушу Бакай атада бар да, азыр алда жерде көптөр маневр эткен Бакай ата. Жана неме, пешеход болуш керек эме, өтө тургандар, а слепой пешеход, ооба. Жол змейка, вот поворот менен, ооба. Ремонт дороги. Так, пешеход, переход эме, с коляской инвалидов. Инвалиддер жүрүү, айдай турган машинанын артына чапкан. Ооба, запрещен. Кандай машиналар? Грузовойго. Больница. Медицинский пункт, э? Медицинский пункт, ооба. Жанагы 70 километр в час. Жок, ага тиешеси. 70 метр расстояние. Так, 50дөн ашык айдаш керек бул жерде, трасса. Ашык. Ашык болот, ооба. По моему, больница сыяктуу го бул. Больница болсо плюс менен болмок. Плюс менен болмок, а? Эме, гостиница, ооба, гостиница болот. Так, эме, маршруттарга остановка запрещен или? Так, эме, велобелосипеддин жолу, а? Болот, ооба. Пешеход, жөө жүрүүчү адамдар негизи, э? Рахмат. Мейли, эми каалоо тилектерди түгөнөбүз, ашыксаңыз. Но знак боюнча, ну, эме да, остановка запрещен. Составе бул. Жок, бул. Бул остановка запрещен, бул болсо эме, жанагы стоянка, остановка, стоянка. Бул болсо двухсторонний жол, бул болсо эме деген, скот. Бул болсо дал ошо да эме, жаныбарлар эмеси. Жапайы жаныбар. Жапайы жаныбарлар. Бул болсо заправка жакында. Бул болсо жанагы көзү көрбөгөндөр өтөт да. Бул болсо извилистый дорога. Бул болсо ремонт дорога. Бул болсо эмне, ушуну киши отур, э? Инвалид. А, инвалид өтөт турган жерде жанагы. Машинанын артында чатталып турат, багыт берип коелу. А, за рулем инвалид, а, за рулем инвалид. Обгон запрещен. Кандай машиналар? Легковой авто. Грузовой авто, грузовой запрещен да. Санчас, медпункт, 70 эмеден ашпай, аралыгы 70 метр болуш керек да. 50, ограничение скорость 50. Конец, бүттү, токтоду. Анан ары больница, жанагы эмне деп коет, эс ала турган жерде ошол. Болсо плюс менен болмок, э? Плюс жок бул жерде. Жок, бул эме да, жанагы эс ала турган жанагы гостиница. Бул автобустун эме да, автобустун бир эмеси, движениеси. Тоголок болуп сизди. Ай, вот запрещен эме, знак көргөн жокмун. Эме да болбойт, движение запрещен. Ошо велосипедный движение, пешеходный движение. Машинаңызга алып барып илип коюңуз. Болду да? Болду. Тартып койду уже. Ооба, тартып койду. Айдоочуларга, жол кыймылынын коопсуздугун, могу майып айкелерге каалоо тилек айтсаңыз болот, эл журтка, соседтерге. Мен эми кыргыз элиме кайрыларым мындай да: калып кеткен кыргыз элим, баарыңардын келаткан жаңы жылыңар менен! Мына жаңы жылдын астында ГАИлер ошо коопсуздук, жолдун коопсуздугу үчүн баарыбызга ошо жолдо кандай жүрүш керек, кандай айдаш керек, пешеход кандай болуп жүрүш керек, ошо элдин немесин көзөмөлдөп, мынакей ирет жүргүзүп аткан экен. Мен элге кайрылат элем: жай айдагыла, шашпагыла. Бул өмүр кыска адамда. Ушу болбогон жерден аварияга туш болуп калып туруп, канча балдардын, элдин шорунда калабыз. Ошон үчүн дайыма шашпай айдап, акылдуулук менен, сабырдуулук менен, правиланы билип, сактап, бул өмүрүбүздү өзүң сактагандай болосуң да. Правиланы сактаган ал өмүрүн сактагандай болосуң. Мен өзүм 40 жыл, 45 жыл машина айдап туруп, мынакей буларга жардам бериш керек. Иши дайыма эме менен жүрүш керек, знактарды сыйлаш керек өзүң, как мыйзам катары. Стоянка запрещен, остановка запрещен. Бул эмне деп койчу эле, двухсторонний дорога деп койчу эле, перегон скота. Бул дикие животные деп койчу эле, жакын арада заправка. Слепой пешеход деп койчу эле, слепой пешеход, опасные повороты, дорожные работы. Бул эми жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген инвалид адамдар чапталат да ушундай. Бул эми обгон запрещен грузовой. Бул жакын арада больница деген. Медицинский пункт, э, больницада. Ооба. Бул дистанция 70 метр. Бул эмне деп койчу эле, конец зоны всех, жок, 50 деген знактын бүтүшү. Ооба, туура. Бул больница. Больница болсо плюс менен болмок. А, бул гостиница экен, ооба, эзел. Бул движение автобустар го дейм, эме, эл ташуучу транспортко запрещен. Бул эми велосипед менен жүрө турган жол деген да. Бул эми жөө адамдар өтүүчү жер деген. Жүрүүчү, э? Жүрүүчү. Бул кышкы бут кийим Ширгели дүкөнү бар Таласта, ошолор спонсор болуп берет демөөрчү болуп. Белегиңиз кут болсун. Рахмат. Жакшы жооп бергениңиз үчүн. Кубанычтасызбы? Күткөн эмес белеңиз? А, жок. Түшүңүзгө кирген эмеспи? Жок, эч кандай ойлонгон да эмесмин. Келиңиз анда, жол эрежесин бузбай, мая байкелерге баш ийип, каалоо тилек айтсаңыз болот камераны карап. Эмне дейбиз эми? Эң биринчиден, ушул Талас телевидениясына рахмат, ушинтип кичине байге уюштуруп неметип аткан. Эмне дейсиз, силерге дагы жол, анан МАИчилерге дагы, буларга дагы рахмат. Ушинтип кезек кезек тосуп, биздин дагы ушундай ал акыбалыбызды сурап, правиланы эскертип неметип турган. Эмне дейсиң, баарыңыздарга жакшылык. Стоянка запрещен. Бул деле ошол окшойт. Бул эки чийик болот, тиги бир эле чийик болчу. А. Билбейт экенмин ушуну, кийинкисинде төрөлүп. Двухсторонний. Жакындашабыз. Жаныбарлар өтүүгө болбойт. Жаныбарларды айдап өтөт. И Перегон скота. Бул жапайы жаныбарлар өтүүгө. Бул жакын жерде заправка бар. Ушуну точно билбейт экенмин. Бакай атадансызбы? Ооба. Ушул жерде бар деп коюңуз, анан баратып, жолду карап барсаңыз. Ай, макул. Бул поворот мындай, кандай десем, опасный дорога. Бул жакын жерде жол курулушу болот деген, ремонт болот. Бул инвалидная стоянкабы? Жок, ал жерде парковкасы менен турмак да, эгерде эмеси боло турган болсо. Бул стоянка запрещен, может. Бул эскертип атат сизге, машинанын артында чапталып турат инвалид. Ооба, бул неме, грузовойго обгон болбойт. Жакын жерде больница. Медицинский. Медицинский пункт. 70. Мону караңыз, мону караңыз, эки машинанын, анан мону караңыз. 70 километр и 70 метрге чейин жакындаганга болбойбу? Ошо аралык сакташ керек. Аралык сакташ керек. Бул 50дөн ашканга болбойбу? 50дөн ашканга болбойт. Болот. Болот. 50дөн аша берсеңиз болот. 50 ограничение туруп, анан этегинде ушундай сызыктар турса, 50дөн аша берсеңиз болот, уруксат берет да. Бул больница. Ал плюс жанында турмак. Бул ушуну кандай болуп калат? Жатабыз буга. И Эс алуучу мейманкана. А, эс алуучу мейманкана, ооба, айткан. Бул билбейт экенмин. Тоголок өзү кандай белги, кызыл менен болот? Запрещен. Автобустарга запрещен. Бул неме, велосипеддин жолу бар, пешеход, адамдар жүрүүчү жай, жер. Жол. И жол, жүрүүчү жер.